Эң башында эч нерсе жарала электе эле. Кудай бар болгон. Ал бирдей теңдиктеги жана түбөлүктүү, үч бирдиктүү Кудай эле. Кудай жалгызсыраган эмес. Анткени ал өз ара жеткилең жана гармониялуу сүйүүдө баарлаша алган. Ал асман менен жерди жараткан Кудай. Анан Кудай мындай деди: Жарык болсун. Жарык пайда болду. Кудай жарыктын жакшы экенин көрүп, жарыкты караңгыдан ажыратты. Кудай жарыкты күн, караңгыны болсо түн деп атады. Кеч кирип таң атты. Биринчи күн өттү. Анан Кудай мындай деди: Суулардын ортосунда аба мейкиндиги болсун. Ал сууну суудан бөлүп турсун. Ошентип Кудай аба мейкиндигин жаратып, аба мейкиндигинин астындагы сууну аба мейкиндигинин үстүндөгү суудан бөлүп койду. Так ошондой болду. Кудай аба мейкиндигин асман деп атады. Кеч кирип таң атты. Экинчи күн өттү. Анан Кудай мындай деди: Асман астындагы суулар бир жерге чогулсун. Кургактык пайда болсун. Так ошондой болду. Кудай кургактыкты жер деп атады. Ал эми чогулган сууларды деңиз деп атады. Кудай мунун жакшы экенин көрдү. Анан мындай деди: Жер өсүмдүктөрдү, урук чачкан түрдүү чөптөрдү, уругу жер үстүндө өз түрү боюнча жемиш берген мөмөлүү дарактарды өстүрүп чыгарсын. Так ошондой болду. Ошондо жер өсүмдүктөрдү, урук чачкан түрдүү чөптөрдү, өз түрү боюнча жемиш берген мөмөлүү дарактарды өстүрүп чыгарды. Кудай мунун жакшы экенин көрдү. Кеч кирип таң атты. Үчүнчү күн өттү. Анан төртүнчү күнү Кудай күндү, айды жана жылдыздарды, дегеле күн системасын жаратты. Анан Кудай мындай деди: Күндү түндөн ажыратуу үчүн мезгилдерди, күндөрдү, жылдарды белгилөө үчүн асман мейкиндигинде чырактар болсун. Алар жерге жарык берип туруш үчүн асман мейкиндигинде чырак болушсун. Так ошондой болду. Ошентип Кудай эки чоң чыракты, күндү башкаруу үчүн чоңураак чыракты, түндү башкаруу үчүн кичирээк чыракты жана жылдыздарды жаратты. Аларды жерге жарык бериши үчүн, күн менен түндү башкарышы үчүн асман мейкиндигине жайгаштырды. Кудай мунун жакшы экенин көрдү. Кеч кирип таң атты. Төртүнчү күн өттү. Анан Кудай мындай деди: Суу тирүү жандыктарга толсун. Жер үстүндө асман мейкиндигинде канаттуулар учсун. Кудай суудагы көп сандаган чоң балыктарды, сойлоп жүрүүчү ар түрдүү жандыктарды, ар кандай канаттууларды түр-түрү менен жаратты. Кудай мунун жакшы экенин көрдү. Анан аларга мындай деп батасын берди: Тукумдап көбөйгүлө. Деңиз сууларын толтургула. Канаттуулар да жерде көбөйүшсүн. Кеч кирип таң атты. Бешинчи күн өттү. Алтынчы күнү Кудай жер жаныбарларын жаратты. Анан Кудай мындай деди: Жер тирүү жандыктарды, малдарды, сойлоп жүрүүчү жан жаныбарларды, макулуктарды, жер жаныбарларын түр-түрү менен чыгарсын. Так ошондой болду. Кудай жер жаныбарларын түр-түрү менен, малдарды түр-түрү менен, сойлоп жүрүүчү жаныбарларды түр-түрү менен жаратты. Анан Кудай мунун жакшы экенин көрдү. Алтынчы күнү Кудай топурактан адам жаратып, анын жүзүнө өмүр демин үйлөдү. Ошондо ал тирүү жан болуп калды.
Ал Кудайдын бейнеси боюнча жаратылган үчүн жаныбарлардан жогору турган. Кудай өз бейнесине окшотуп жараткан пендесин адам деп атады. Кудай өзү эмне жаратса, ошонун баарына карап мындай деди: Абдан жакшы. Анан Кудай Теңир чыгыштагы Эйденге бак отургузуп, ал жерге өзү жараткан адамды жайгаштырды. Андан кийин Кудай Теңир топурактан көрүнүшү жакшы, жегенге жарактуу ар кандай мөмөлүү дарактарды өстүрүп чыгарды. Эйденден бакты сугара турган дарыя агып чыкты. Эйден багын иштетсин жана сактасын деп Кудай Теңир адамды ошол бакка жайгаштырды. Бактын ортосуна өмүр дарагын жана жакшылык менен жамандыкты таанытып билдире турган дарак өстүрүп чыгарды. Кудай Теңир адамга бактагы бүт дарактын жемишинен жесе боло турганын айтып, бирок ага мындай осуят кылды: Жакшылык менен жамандыкты таанытып билдире турган дарактын жемишинен жебе, андан даам таткан күнү өлөсүң. Кудай Теңир топурактан талаа жаныбарларын, асман канаттууларын жаратып, аларды кандай атай турганын көрүү үчүн адамга алып келди.